Коопсуздук маселеси Кумтөр Голд Компаниде өзгөчө орунда турат. Кенде иштеген ар бир кызматкердин ден соолугу жана өмүрү эч нерсе менен өлчөнгүс чоң байлык. Кыргызстанда биринчилерден болуп Кумтөр компаниясы айдоочулардын абалын көзөмөлдөөчү автоматтык системаны киргизе баштады. Бул технология дүйнөнүн алдыңкы ишканаларында колдонулуп келет. Сынамак долбоор катары азырынча төрт унаага коюлду. Бул система ар кандай кокустуктар менен кырсыктарды алдын алуу үчүн айдоочуларга эң мыкты жардамчы болуп бере алат. Ал айдоочунун жүзүнө байкоо салуу менен анын аракеттерине, алаксыткан нерселерине реакция кылат. Своего рода Бул адамдын учурдагы абалына баа берип, айдоо ыкмасын, айдап бара жаткандагы эреже бузууларын аныктаган жасалма интеллекттин бир түрү десек болот. Эгер айдоочу уйкусурап же чарчап турса, система дароо белги берип, диспетчер иш графигин түзүүдө бул маанилүү жагдай эске алат. Бул жаңы түзүлүш компаниядагы коопсуздук чараларын жана эрежелерин камсыздаган системаны мурдагыдан да жакшыртат. С момента внешнего Сырткы башкаруу киргизилгенден бери кендеги коопсуздукту жакшыртуу боюнча бир катар чаралар иштелип чыккан. Бул убакыттын ичинде эч кандай кырсык болгон жок. Айдоочулардын абалын көзөмөлдөөчү автоматтык системанын киргизилип жатышы дагы Кумтөргө сырткы башкаруу киргенден берки жасалып жаткан иштердин бири. Бир катар сыноолордон кийин баардык жагынан талапка жооп берген система тандалып алынат. Ошондон кийин карьердеги техникалардын баарына орнотулуп, толук кандуу ишке берилет.